Ош шаарындагы номерелүү Б. Нышанова атындагы мектеп гимназиясынын 3А классынын окуучусу Сапаралиева Мундуз, класс жетекчиси Өзгөнбаевна Кулчекра Дарванова. Саламатсызбы, эжеке? Мен болсо Шамалдан белек деген китепти окудум. Илгери үч бир дос болот экен. Бир күнү катуу шамал болуп, Аю болсо коёндун үйүнө качып келет. Коркпо, Аю, бираздан кийин шамал динип калат, дейт. Саар болгондо коён кирпи келип туруп коёндун эшигин тыкылдатат. Турк дедим. Коён менен Аю эшикке чыкса, көзүн ушалап караса, ашкабак, помидор, сабиз, таяк, топ жана жолук турат экен. Вау деп туруп чогултушат. Чогулткандан кийин буларды эмне кылабыз деп Аю айтат. Коён болсо эмне кылабыз дейт. А кирпи болсо ойлонуп туруп айтат. Буларды цветтерине көрө кылайлы дейт. Макул деп кирпи болсо сабиз менен ашкабакты калат. А коён болсо помидор менен жолукту алат. Аю болсо фейсбол таягы менен топту алат. Мага болсо сары оңчолук деле жакпайт деп Аю тартынып калат. Макул деп эми фигурасына карата болушат. Фейсбол таягы менен сабизди коён алат. А кирпи болсо тоголокту жакшы көргөнү үчүн тоголок, топ жана помидор, ашкабакты алат. А Аю болсо терпуштук, жолукту алат. Ошентип ойношот. Топту томолотуп, кирпи айтат. Келгиле ойнойлу дейт. Ура! Абдан кызыктуу болот го дейт. Ошентип ойношот. Ойноп бүткөндөн кийин Аю болсо жолукту жаныма алып мынтейт. Менин курсагым ачты достор дейт. Мен деле деп коён менен кирпи кошулушат. Эмне кылабыз дешет. Менин оюма бир нерсе келди дейт. Ашкабак, помидор, сабизди бөлүп, жей тургандар таяк, топ, жолук жей тургандар. Шорпо жасашат, сабиз, помидор, ашкабакты салышып. Иштери курт деп курулдайт. Анан кийин шорпо пишти. Айтат. Гур дешип ичишет. Ичип бүткөндөн кийин чөпкө жатышат. Мен асманды кара албайтам, көзүм ооруп атат дейт. Менин да деп коён болсо кулагы менен көзүн жабып ошентейт. Бир чадыр жасашат. Талдын будактарын алып келишип, онун үстүнө жолукту салып коюшат. Салкын жерде уктап калат. Ого жөлөнгөн коён менен кирпи уктап калышат. Ошентип тургандан кийин өrdөк келип туруп, менин үйдүмө бир топ нерсе келди дейт. Анан кийин буну бөлүштүрүп, силер менин жегиңиздер дейт. Бул цветтерине карап бөлүштүрөт. А бул болсо фигурасына карап. А бул болсо жей тургандар жана жебей тургандар. Балдар, силер жөн эле окуп койбостон, кыркып, сүрөт тартып, ушундай кылгыла. Саламатта калгыла, балдар.